Немис The Pupil of №82 орто мектепте окуучулар арасында «Мен англис тилинде Манас айта алам» аталышындагы кароо сынак өттү. Ага шаар ичиндеги төрт орто мектептин окуучулары катышты. Сынактын шарты боюнча катышуучулар Манас айтып, команда менен биргеликте көрүнүштөн үзүндү аткарышты. Иш чара Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген мугалими, баатыр эне, Улуттук университеттин чет тилдер факультетинин алгачкы бүтүрүүчүлөрүнүн бири Шааркан Кенжеулованын демилгеси менен уюштурулду. Максаты эл аралык тил деп саналган англис тилинин деңгээлин жогорулатуу жана балдардын чет тилдерде сүйлөө маданиятын жайылтуу. Азыр баардык мүмкүнчүлүктөр бар, бүт мүмкүнчүлүктөр. Кандай окуйм десе, окууга толук мүмкүнчүлүктөр бар. Англис тилин эмес, кытай тилин өздөштүрүп, немис тилин өздөштүрүш керек, япон тилин өздөштүрүп, төрт беш тил билиш бол балдарга дагы астык кылат дүйнөгө. Ошон үчүн дүйнөгө чыгыш керек да. Ошондой максат менен бүгүн биринчи болуп атат. Бул биздин мектепке өтүп аткандыгы үчүн мен сыймыктанам. Себеби биздин мектептин балдары абдан кызыгат Манасты айтууга. Шаардык, райондук Манас айтуу конкурстарында биздин балдарыбыз байгелүү орунга, биринчи орунга ээ болушкан. Ошол себептен дагы биздин мектеп тандалды болуш керек.